자증드 자증드 이러그마다 라이디니 바싱드 보일러버는 이시가시 바이두루 무시크스탑 텐겐디 나르가조 가이라조 Ошто шалбай өткөн менен көздөн аккан ай жашыңды. Өмүр сүйүү деген татаалы нерсе, турбайбы да, турбайбы. Жаштыгымда билип эптимин мындайды. Жаралган соң бул дүйнөгө бир жолуң ай, бир жолу жараткан ай. Сүйгөнүнө жете жете экен. Кандай жооп болор экен кыздар тарап?